Жер бетине сени жараткан, сенин жасаган кыймылыңа көз салып, туура жолго багыттап, өз осуяттарын, өз акылын, өз көрсөтмөсүн берип жатат. Ошондуктан жер бетинде жашап жаткан адам эркиндикке ээ болду дагы, кайсы жолду тандап алуу мүмкүнчүлүктөрүн өздөрү аныкташууда. Улуу Жараткандын осуяттарын, көрсөтмөлөрүн, багыттамаларын аткара билген адам өзүн түз жолдо бара жатам деп түшүнө алат. Адамга берилген мүмкүнчүлүк жана эркиндик ушуну менен шартталган. Демек, ар бир адамдын тагдыры өз колунда деген түшүнүк жогорку шарттаманын негизинде келип чыгып жатат. Сен өз тагдырыңды өйдөлөтүүгө аракет жасаган сайын, сен туура багытты көздөгөн сайын, сага келип куюлган энергия, нур алдыдагы ашууларды ашууга жардам кылып багыттамакчы. Багытың тайып кеткен болсо, кайрадан Кудайдын осуяттарына кайрыл дагы, андан ары жолуңду улантууга беленден. Мухаммед пайгамбар баяны китебинде берилген, 1998-жылы жарык көргөн. Өмүрбүбү Бегалиева.